Саламатсызбы, Назираим. Теле тармагы сервис өтө жогору деңгээлде. Биздин бакта арабтар өзлөрүнүн бизге болгон мамилеси жакшы да. Эч ким бой көтөрбөйт. Дубайда көбүнчө толуп кеткен адамдар көп келет да бакта. Кой кайтарганда туура ойлонуп жүргүлө. Мал өзүм ошо мойкаларда иштечим. Дубайга келгенде деле канча 4 ай жумуш жок жаттым. Келгенге өкүнбөйм. Бакта бирөөдөн жойлоп көрүңүз. Кайра сенден кечирим сурайт да. Кетип барат пипилдетсең эч ким унчукпайт. Үйдө отурат десе эле үйдө бала агып тамак жасай эле отура беришпейт алар. Дубай сизге эмне бере алды? Сиз Дубайга эмне бере алдыңыз? Динге жакыныраак болдум. Салам достор, YouTube каналымдын катталуучулары. Аты-жөнүм Назира Бердиголова. Биз Дубайдабыз, жалпы командабыз менен. Дубайда кыргыздар кандай жашайт деген долбоордун алкагында берүү тартып жүрөбүз. Бүгүнкү биздин каарманыбыз өтө кыйын жигит, Ысык көлдүн жигити экен. Баса белгилеп кетейин. Дубайда өтө күчтүү тренерлердин бири, мындайча айтканда машыктыруучусу. Акыркы 6 жылдан бери машыктыруучу болуп иштейт экен. Дал ушул сиздер көрүп жаткан спорт залда. Иш өргөсү менен тааныштыруу үчүн баарыңыздарды дал ушул спорт залга чакырабыз. Жүрүңүздөр. Саламатсызбы, Назираим. Кандайсыз? Кош келипсиз. Рахмат. Рамазан айыңыз менен. Назираим, кош келипсиздер. Жана ошондой эле Рамазан айы кут болсун. Жүрүңүздөр, аз бактан мен тааныштырып коеюн. She's the process, she's as a reception. She came, Nazira, she came from Kyrgyzstan. Мен өзүмдү эле тааныштырам. My name is Nazira. I'm from Bishkek, Kyrgyzstan. Very good. Very nice girl. And introduce yourself from here. My name is Percy, the receptionist. Very good. Thank you. Nice to see you here. Thank you. Ошо компания жөнүндө айта кетсем, бул компания биздики айтат Fitness Time деген, ошо англисчеден. Фитнес убакытпы? Фитнес убакыт деп аталып калат. Фитнеске уже убакыт тапкыла дегендей. Же фитнеске убакыт тапкылады, ошондой. Жакшы аталыш экен мага жакта. Fitness Time. Жана ошондой эле силерге рахмат, ушуну келип тартып, ошо Дубайда кыргыздардын мыкты жигиттерибизди, уул кыздарыбызды тартып, ошо убакыт бөлүп келгениңиздер үчүн биз терең ыраазыбыз. Жана ошондой эле менин жумушумду көргөзүп силерге тааныштырып кетейин. Машыгыкканга келдим мен. Машыгып кетейин деши. Спасибо, көрүп. Thank you. Жүрүңүз акырын келиңиз. Thank you, спасибо. Жеңиш мырза, алгач бул жакка киргенде эки бөлүктөн тураарындай байкадым. Бул жакта розовый түстө экен, бул жагы кызыл өң, кара өң эмнеден улам? Бул жакта бул Саудиянын филиалы болгон үчүн аялдардыкы менен эркектердики өзүнчө да. Биякта өзүңөр көргөндө розовый болгон, ошо аялдардыкы өзүнчө, биякта эркектердики болот да. Эркектер, мен ошо эркектер секциясында иштейм да. Айымдардыкы только өзгөчө, только айымдар гана иштешет. Жеңиш мырза, кел деген Дубай. Анан сиз кантип болуп кетти бул окуя? Мен жаңы биякта жумуш издеп келгенде, 4 ай издеп, андан таппай кайра кетип, анан кеткенден кийин ушу компаниядан жооп келип, анан кайра учуп келип, шакта ошо 5 жылдан бери эмгектенип келатам. Ушул жерде? Ушул жерде эле. Жеңиш мырза, жогоруда айтып калбадыңызбы? Жумуш таппай кетип калдым деп. Демек, бул жакка сиз резюмеңизди таштадыңызбы, же бир кастинг болду, же бир конкурстардын негизинде бул жакка өзүңүз жөнүндө айтып кеттиңиз беле? Бул жакка мен резюмемди таштап эле ошо ойдон кеткем да. Андан кийин ошо резюменин алкагында карашып, негизинде карап, анан анализдешип, анан менин номерума чалып, анан ошондон жооп алгам да. Бул жакка жумушка кирүү үчүн кандай сапаттарга ээ болуш керек экен, эмнелер керек экен? Айта кетсеңиз, балким сизде көрүп жаткан биздин кыйын машыктыруучуларыбыздын бир мындай мотивация алып Дубайга келгизип иштегиси келип кетет деген ойдо. Келип калбагыла барыңар бияка. Бул жака жеңиштин жүргөнү эле жетиштүү. Жок, бияка келсе толук мүмкүн. Бир гана англис тилин жакшыртуу керек, жакшыртып, анан бияктын өзүнүн атайын сертификаттары болот. Дубайдын сертификаты, ошо сертификаттарды алып туруп, анан алгандан кийин эле жумушка орношууга мүмкүн, толук мүмкүн. Биринчиден кичине фитнес жагынан да абдан кичине мындай немелер болуш керек. Ошондон кийин талаптар кандай экен?
талаптар ошо алгач колунда кандай документтер болуш керек? Эң биринчи ошо сертификат керек. Чыныгы машыктыруучу, жеке машыктыруучу или фитнес машыктыруучу деген, или ошондой ошо сертификаттар керек да. Ошолордун негизинде алат да. Өзүнүн жөндөмдүрүн көрсөтөбү? Ооба. Видео жүзүндө да бардыр, Видео жүзүндө же бир өзлөрүнүн өзүнчө бир суроолор болот. Же бир өзүңдү көрсөтүшүң керек, бир мисалы ар кандай бир көнүгүүлөрдү көргөзүп, мисалы ошолордун аттарын билишиң керек, анатомияны билишиң керек. Ошонун алкагында алат. Жакшы экен. Жүрүңүз, сен мишургуңуз менен таанышып. Ошо биякта өзүңөр көргөндөй биякта кардио кылчу, чуркоочу препараттар бүт баардыгы ушакта. Андан кийин биякта өзүңөр көргөндөй бассейн ушакта сүзүүгө. Бул жакта бассейн бар, ошончу. Жүрүңүз. Жалпысынан аянты бул жерде кандай болот? Жалпысынан аянты толук билбейм аянтын, бирок мындай 25 метр узундугу, бияктары тереңдиги 2,5 метр, биягы 1,5 метр, ошондой да. Ошо. Залдын аянты абдан чоң окшойт. Мисалы үчүн ушундай залга бир жылдык абонемент канча турат, Жеңиш мырза? Бул жакта биздики өзүңөр билгендей Дубайда жашоо кымбат, өзүңөр билгендей. Анан биякта азыр бир жылга абонемент 5000 дирхамды түзөт. Биздин сом менен бир 120 000 сом болуп калат бир жылына. Бир жылга абонемент. Бир жылына абонемент ошондой. Залдагы өзгөчөлүктөр салыштырып көргөнсүзбү? Мисалы үчүн биздин Борборустагы, Бишкектеги, бул жактагы эмнеси менен айырмаланат? Биз дагы эмнелер жасашыбыз керек өнүгүү үчүн? Албетте, эң биринчиден Дубайда эмне менен айырмаланат? Бул сервис абдан өтө жогорку деңгээлде да. Өзүңөр билгендей, тейлөө тармагы сервис өтө жогорку деңгээлде. Биздин Кыргызстанда да көрдүм, жакшы залдар бар экен, абдан өтө жогорку деңгээлде. Бирок ошо кичине мындай тейлөө кичине жетишпейт. Тейлөө кандай болуш керек мисалы? Тейлөө ошол иштеген адамдар, ишкерлер ошол ишкерлер менен иштөө жакшы алып барыш керек. Кол алдында иштегендер Кол алдында иштегендерди ошолорду тейлөөнү жакшы сапатта кылыш керек да. Жакшы сапатта кылууну аракет кылыш керек. Кардар катары эле ошол иштеп жаткан машыктыруучуларды кармап калыш керек, Кармап калыш керек. Ошолорду үйрөтүш керек, кандай сервис, кандай ошо тейлөө кылыш керек. Ошону эле жакшыртса бизде деле Кыргызстан өнүгөт деп ишенем алдыда. Мисалы үчүн өнүгөт деп калбадыңызбы? Эмне үчүн Дубай, Жеңиш? Эмнеге Москва эмес, эмнеге Турция эмес, башка Америка эмес, Дубай? Дубайдын мисалга ала кетсек, биякта канча кымбат болсо деле, бирок бизди тартып аткандыгы ошол эң негизгиси ошо эң бүт тейлөө тармагы жана ошондой эле адамдардын мындай сылык мамилеси бизге болгончу бүт баарынан динден түшүнүк бар адамдарда. Биякта деле өзүнүн биякта жашаган арабтар деле, биякта арабтар өзлөрүнүн бизге болгон мамилеси жакшы да. Эч ким бой көтөрбөйт, баардыгы сылык, ошонусу менен бизди тартып атат деп ишенем. Баардык кыргыздарды, башка улуттардын баардыгын сени биякта мындай диниңе карап отношение кылбайт, эч ким мындай мамиле. Баардыгы баарына бирдей мамиле бар. Жалпысынан бул залда канча машыктыруучу иштейсиздер? Азыр биякта азыркы учурда 13 машыктыруучу бар. Анын 5 жеке машыктыруучу, калгандары ошо фитнес жалпы машыктыруучулар да. Эми бул суроо туура эмес, бирок жалпылап айтып көрөйүн. Эми орто эсеп менен бир айда канча табасыз? Эми ортолоп айтканда бир $2000 түзүп калат. $2000, иштегениңизге жараша. Иштегенге саатыңа жараша. Машыктыруучу көбүрөөк алат же жөн гана машыктыруучу көбүрөөк акча табабы? Жок, жеке машыктыруучу. Ар бир саатыңа жараша. Канча саат иштесең. Ушу жылдыздарды машыктырат деп угуп калдым го, чынбы? Биякта бар. Бар, биякта. Көрдүңөр, мега звездаларды, мега жылдыздарды биздин Жеңишибиз көлдүн кулуну абдан баса белгилеп айткым келет. Ушул жылдыздарды дагы машыктырат экен. Дубайда эң күчтүү машыктыруучулардын катарында турганыңызга мен абдан мындай сүйүнүп отурам. Эми менин жалпы катталуучуларыма, көрүүчүлөрүмө мен ойлойм 1-2 көнүгүү көрсөтүшүңүз керек. Албетте, көргөзөлү. Ушул машыгууга кандай адамдар келет? Көбүнчө өтө машыгууга бул адамды сабырдуулук үйрөтөт. Анан эгерде ошол машыгып баштаганда
аракет кылбасаң кылып кетсе ошо менен спорт залга болгондой эмең тарап кетет да. Кызыгуу. Кызыгуу ал үчүн дайым мындай стабилдүү болуш керек да. Жумасына сөзсүз түрдө 3 жолу машыгып туруш керек. Ооба. Ал көбүнчө сайт атпайсыз кимдер келет деп. Көбүнчө биякта мисалы Кыргызстанда точно именно кандай экенин билбейм, бирок Дубайда көбүнчө толуп кеткен адамдар көп келет да. Биякта өзүңөр билгендей фастфудтар көп, пиццалар көбүнчө эшиктен тишет. Ошондон адамдар толуп кетип, ошондуктан мындай арыкташ үчүн келишет көбүнчө. Арыктап, денесин жакшы өзүнүн немесине келтирүү үчүн. Формасына келишет. Андан баштадыкпы? Ооба, азыр мен силерге бир упражнение көргөзөйүн. Ошо бир көнүгүүнүн ичинде ошо бүт денеге почти кеткендей кылалы. То есть бүт денебизге көнүгүү кылалы. Бир күнү көргөзөйүн азыр. Бамдып турайын анда. Все, жарайт. Андыктан достор, азыр силерге бир көнүгүүлөрдү көргөзөйүн. Өзүңөр билгендей, өзүңөргө белгилүү болгондой, эң жакшы көнүгүүлөрдүн бири бул өзүңдүн весиң, өзүңдүн салмагың менен көнүгүү кылуу. Көнүгүү кылат десе эле, бул машыгат десе эле, бул темир көтөрүп же бир кандай ар кандай көнүгүүлөрдү кылуу эмес. Бул өзүңдүн биринчи салмагыңды көтөрүп, өзүңдүн салмагың менен көнүгүүлөрдү кылсаң, бул жогорку деңгээлде деп эсептейм да. Ошого эми силерге бир көнүгүүнү көргөзөйүн. Ошо эң биринчи бул бут булчуңдарына кетет. Бул приседание, обычное приседание. Андан кийин төшкө. Бул 1 2, андан кийин пресс. 1 2 3 4. Андан кийин барабыз и тартуу. 1 2 1 2. Болду. Эми ошону если мүмкүн бат көрсөтсөк, бул 1 2 3 4 1 2. Бардык. 1 тартындык. Бардык. 1 тартындык. 1 бардык. Болду. Муну если күнүгө тартууну, күнүгө отжиманияны кылып турсак, бул өтө жогорку деңгээлде жакшы результат алат деп ишенем силерге. Достор, биз машыгуу залынан чыктык. Абдан кыйын машыктык деп айтсам жаңылышпаймын. Кудай буйрса, биз ушул деңиздин жанына дагы бир машыгууларды көрсөтөбүз, бирок бул баардык нерсе эфирдин алкагында болот. Көрсөтүүбүз улантабыз. Мен аты жөнүм Назира Бердиголова жана бүгүнкү биздин каарманыбыз, бүгүнкү биздин баатырыбыз Жеңиш мырза. Манаңыз кандай, жакшы? Баары. Негизи машыгуудан чыккандан кийин канча убакта адам өзүнүн калыбына келет? Машыгуудан чыккандан кийин адам мисалы 20 мүнөттөн кийин денеси кичине муздап, өзүнө келип калат да. Мисалы муздап душка түшүп чыккандан кийин дене муздап, анан мисалы кээ бирөө тамактанганы, ошо жарым сааттан кийин тамактана берсе болот. Жеңиш мырза, кайсыл жактын кулуну болосуз? Кайсыл жактын суусун ичип чоңойдуңуз? Ата энеңиз эмне иш кылат? Айтор, бул спортко кантип келип калдыңыз? Мен өзүм Ысык Көл областынын Ак Суу районунун Акчы айылынын ошо Акчы айылында ошо карапайым эле үй-бүлөдө чоңойгом. Апам мектепте иштейт, мугалим болуп, мугалим. Атам болсо ошо фермер. Жер айдоолор менен алектенип, биз деле эл курактуу эле мал багабыз. Кой айдап, мен деле жылкы багып, уй багып, кезүү деп коет, уйду очередь менен кайтарып. Ошентип эле чоңойгонбуз, айылда малдын астын тазалап, ошондо айыл деле үйдө жүрчүк жумуш кылып эле, азыр деле барганда ошолорду дагы эле кылып келем. Койлорду кайтарып жүргөндө талдын түбүнө жатып бугай элестетчүңүз беле? Ошо кезде бул биякта байкем бар эле да. Ошондо мен биякта байкем. Сурет салат эле да, көрчүңүз беле? Суреттерди салып, мындай кыялымда бар бул Дубайга келип. Мына кой кайтарганда туура ойлонуп жүргүлө. Туура кыялдангыла. Жылкы кайтарып, мисалы жылкыга күндө барып айдап келчүмүн. Азыр деле барып ат минип, ошентип жүрөбүз. Анан мектепти бүткөндөн кийин ошол кезде эле спорт менен мындай кызыгуу бар болчу, бирок өтө аябай заниматься элек болчумун. Андан соң политехке тапшырдым. Политехке тапшырганда жатаканада жаттым.
жатаканада жатып аякта билесиздер балдар көп, жалаң балдар. Балдар менен 4 бала бир комнатада жатчык, мындай кичинекей эле комнатада. Койка деп коет, мындай кичинекей эле бир кроватьта эле 4 бала асты үстүндө жатчык. Ошо анан ал жерде деле көп кыйынчылыктар болгон. Эми анын баарын буга чейин айткан эмесмин, бирок эми айттыңыз, эмне кыйынчылык болду эле? Эми ал жерде кээде акча болот, бирде акча болбойт. Кээде ачка калган күндөр болот. Дос балдарыбыз менен бир күндө даже кээде бир бөлкө алып жегенге акча жок болгон күндөр болгон, төртөөбүздүн. Анча эмне болду эле? Айылда мал кези болгондо бир койду алып келип сая калды эле. Ар бир ай сайын эле ата-энеден да акча сураш кыйын да, намыс. Анан эми негизи эле ата-энем ошо баарыбызды окутту, окутканда деле эми баарыбызды кыйын эле да окутушу. Ооба да. Контрагын төлөп. Аягын турбайсызбы? Анан аяп өзүм ошо мойкаларда иштечим. Жатаканада жүргөндө мойкада иштедим. Бишкекте барбы да? Охранада иштедим, охрана болуп жүрдүк. Мойка болуп жүргөндө канча кишилер келет. Багын жубайсыңбы депчи. Бага калып калыптыр, анан өзү келип сүрүп кирет бизди кошо. Эмнепсиз? Анан эмне анча атат десиң да, анан азыр кээде өзүң машинаң болгондо барып чогуу сүрүп киресиң, ошондо түшүнөсүң да. Анан мойкада иштеп, анан жатаканада жүргөндө ошо кээде биз дос балдар акча жоктуктан кичинекей рожки алып туруп даже ошону кууруп жечик да, ошону курсагыбыз тойгузуп. Политехте кайсы факультетте окудуңуз? Энергетика факультетинде окугам. Апи, сизден күчтүү, бизге мына көрүңүзбү, энергия жетпей ызы чыгып атабыз Кыргызстанда. Суусу көп Кыргызстанда, светти үнөмдөгүлөр эле жатышат бизге. Сиз эмне кылып жүрөсүз? Мен сизди алып кетейин. Ошондой келип бияктан. Ал тармакта иштеген жоксузбу анан? Ал тармакта иштей алган жокмун. Билесиздер, биздин Кыргызстанда эми таанышың болбосо, акчаң болбосо, ошол кезде тааныш деле көп болгон жок, энергетика менен иштеп кете алган жокмун да. Анан өзүм жеткен жок анысына. Анан агаңызга чалдыңыз. Забери меня скорее, увози. Агам жардам берип, ошолор аркылуу келип, ошо. Кантип келдиңиз? Баардыгы эле жеңил келбейт да. Дубайга келгенде деле канча 4 ай жумуш жок жаттым. Байкемдердин үйүндө жашап аттым. Уялдыңызбы? Акча жок, кээде уяласың сурагандан, байкемге дайым акча берет. Эми дайым эле сурагандан деле уялып каласың да. Ошентип 4 ай жаттым, андан кийин жумушка орношпой эле сразу жумушка орношулган жокмун. Канча күндө ондай тер, мына азыр күндүн ысыгы кандай. Ушундайда күндө немелер, резюмелерди аралап таратмай, тияка бияка таратмай, тердеп костюм кийип алгансың, галстук тагып алгансың. Монда муун ошо ысыкта басып жүрөчү. Ошентип байкемдер болуп аракет кылып резюмелерди берип жүрдүк. Анан берип болбойт го деп уже Кыргызстанга кетип калгам. Кайра келейин деп кетип калгандан кийин анан Кыргызстанда уже настроение жок. Үйдө болбой калды го деп. Мен биякта аябай стресс болуп кеттим чынында. Эне Дубайга келе алмайсыз, Дубайда стресс болуп. 3-4 ай жумушуңуз жок жатса. Жаман кыйын, ооба. Жумушуңуз жок, визаңыз өтүп атат, уже акча кетип атат күндө. Ошентип кетип калгандан кийин анан кайра бул компаниядан чалышты келип орношуп. Азыркы иштеп жаткан жумушуңуздан чакыруу келди. Иштеп жаткан жерден чакыруу келди, бирок башында деле өтө кыйын болду. Мен тилим аябай жакшы эмес болчу. Англис тили? Англис тилин. Анткени мурда байкем жакшы окуп ал деди эле, жакшы аябай өтө деңгээлде, жакшы деңгээлде окуган эмесмин да. Ошон үчүн азыр жаштарга айтат элем да, англис тилди жакшыртып, жакшы деңгээлге жеткирип туруп, анан келүү мындай албетте жакшыраак болот да, жеңилирээк болот да. Тил үйрөнгүлө дейт мындайча айтканда. Тил үйрөнүп, через компаниялар менен келсеңер жеңилирээк болот. Өзүңөр келип, акча кыйналбай, биякта өзүңөр билгендей кымбат жашоо, ошол. Анан келгенде мен зарплатам аябай аз болчу. Алгач калган маяныңыз $900 болчу. $900 болчу. $900 болгондо. Бизде жакшы акча бул Кыргызстанда. Дубай өтө кымбат да, билесиз. Анан $900 болгондо үйдөгүлөргө салчу. Ары бери өзүң чыгасың. Анан тилден аябай кыйналдым. Биздин иштеген жерде вообще орусча сүйлөгөн эч ким жок болчу. Кыргызча сүйлөгөн бүт көбүнчө африканецтер, филиппинецтер, арабтар болчу да. Көп улуттуу, ар кайсы марокканецтер, Мароккодон бар, арабтар, ар кайсы Арабиядан, ар кайсы араб өлкөлөрүнөн. Эч ким эсе орусча сүйлөшө эмес. Өтө аябай кыйын болгон. Эч ким сүйлөбөйт. Анан кантип үйрөнөсүң? Айта албайсың, кээ бир келип, клиенттер келип сураса, акырын азыр отуруп күтүп тургула деп кетип каласың, жака кетип барып сурап бирөөдөн сурап анан кайра келесиң да. Кайра келип ответин башка бирөөдөн сурап туруп кетип айтасың да. Кызыктуу окуя болду эле ушундай сыяктуу. Ошондой болгон, бир клиент сурап анан
Билбейм десеңиз, эмне деп атат түшүнбөйм да. Азыр 1 minute дедим да кетип, анан тияктан барып бирөөнү жибердим. Жиберсем дегени чыкыр деп атпайбы мен. Анан мен келип кайра сурасам, анан тиги эле айтты, бул англисчеси жакшы эмес, жаңы эле келди деп. Анан тип уялып ишлеп сураса акырын качып кетесиң, сурабасын деп. Мындай клиенттер жүз акырын сурабасын деп, мындай бурчтарда. Ушуга англисче сүйлөсө экен деп. Мага сүйлөбөсө экен, сурабаса экен депчи башында. Башында ошондой болгон. Эми бардык нерсе ордуна оор болуп келет. Чын. Менимче, атыңыз айтып турган жеңиш экенсе, жеңишке жетүү, марага жетүү, ийгиликке жетүү деле оор эле. Жана сиз спорт менен машыгат эмессизби? Бул спорт сыяктуу эле да. Мисалы үчүн мындай булчуңдарды кааласаң, денең чымыркай болушун кааласаң, демек сен бир гана машыгышың керек. Машыгыш керек. Ар бир нерседен машыгыш керек, туура айтасыз. Азаматсыз мындай сурам. Чыныңызды айтсызчы, келгенге өкүнбөйсүзбү? Келгенге өкүнбөйм. Келгенге өкүнбөйм. Эч бир өкүнбөйм. Ата-энеме, мугалимдерге, баарына рахмат, байкеме, бир туугандарыма ошака келип, ошака келгениме өкүнбөйм. Чынында өкүнбөйм. Азыр Кыргызстанда жүрсөм, эми кандай кылат элем ким билет. Энергетик болгондо деле азыр энергетик кайсыл столбун үстүндө отурат элем дебесизби? Досторум бар да, досторум бар. Азыр кейбирөөм Дубайга кандай келсе жолдору деп. Азыр көптөр мындай кызык болуп атат да. Кыргыздарга айтат элем да, ошо келгиле английский окуп, андан көрүп Кыргызстанда эми мындай комфорт зона деп коет го, ошондон чыгып, андан көрүп зона комфортодон чыгып, английский окуп. Ошондой. Маселе мындай. Кыргызстандагы мынакей жогору сиз айтып калбадыңызбы? Бизде тейлөө жокпу эсе депчи? Мына Дубайда жашап атканыңызга 6 жылдын жүзү болуп калыптыр да. Маселен адамдар менен адамдарга болгон мамилеси кандай экен? Ошо бияка биздин жерден акча атабыз. Мындай салыштырып көрдүңүзбү? Бизде бул жакта эч нерсе деле жок. Мына өзүңүздөр көргөндөй достор, биздикиндей токой жок, эң таламына чөл карасаң жок жерден. Жок жерден эле бир нерселерди жасап эле оокаттарын кылып атат. Бир келечек бар да, мындай келечек көрүнүп атат, бир нерсе болот экенчи. Карасаңыздар, мынакей тазалык, эч жерде таштанды көрбөй элебиз, биздин ысык көлүнүн жээгинде басууга мүмкүн эмес. Таштандылар жегенибизди эле таштап алабыз. Мына бул жерде бизге окшогон деле адамдар эсеп атат. Эч жерде таштанды жок, эч жерде дарбыздын кабыгы жаткан жок, суусундуктардын, айтор мындай тазалык көрүнүп турат. Караңыздарчы мына. Ооба. Ушул суроомо жооп бериңизчи. Мисалы, бул Назира айтып кеткендей, мисалы, могу деле пальманы, бул деле биякта өспөйт да. Муну деле отургузушкан, могу гүлдөрдүн баары искусственный, баарын отургузушкан да, бул сиз айткандайчы. Булар просто элинен да, элдин пейилинен. Биздин кыргыз эли эң биринчиси мен мындай байкаганым көрө албастык да. Көрө албастыкты жок кылып басмай. Көрө албастыкты жок кылышыбыз керек. Анан бири-бирибизди көтөрүшүбүз керек. Бири-бирибизди көтөрүп, бир тууганга, доско жардам берип дегендей. Ошентиш керек. Ошондой сөз деп ойлойсузбу, жөнүбүз? Эми ошол эле эмес, бизде еще коррупция кандай болуп атат государствода. Бул жакта коррупция барбы? Биякта коррупция жок болчу. Жок. Ошону коррупцияны жоюш керек. Элдер бири-бирине кичине сылык мамиле болуш керек. Жолдон кетип баратсаң биздикилер машинаны кичине пипилдетип койсоң, чогалып, эмне кылып атасың деп чөздүч. Эмне болду? Токто, түш бас деп. Басышабыз деп. Биз сүйлөшөбүз деп. Эле келип пипилдетип терезесин түшүрүп, бизде ошондой болот. Анан улуу кичине карабай башка бир чабып атып эле. Анан мынтип кетип барат, жөөлөп кетсең бирөө анан эмне кылып атасың депчи. Биякта бирөөдөн жөөлөп көрүңүз. Кайра сенден кечирим сурайт да. Кетип барат, пипилдетсең эч ким унчукпайт. Эч ким унчукпайт. Мен ушул жакта жүрүп, машинанын немесин уга элекмин. Сигналын уга элекмин. Ооба. Эмнеге сигнал баспайсыңар? Бар, бирок аз да, өтө аз. Бизде өтө неме го? Элдер кандай десем, эмоционалдуу го аябай. Чын? Эмоционалдуу. Бизде элдин баары же ал может мүмкүн ким билет, может жашоодонбу, может акча жетишпегендер элдер нервный болуп жүрөбү, мүмкүн да. Мүмкүн. Мугалимдер деле канча мүнтө эле баары эле стрессте, медиктер. Стресс баарысы эле кыймыл калтырдайбыз болду. О, ошон. Ай, башта зарплата деп калбадыңыз. Биздин зарплатабыз между прочим көтөрүлгөн. Азыр деген мугалимдер 25.850 сом алып туш керек менин үчүн. Көрдүңүзбү? Биз өсүп атабыз. Анда буюрса мен Кыргызстаныбыз буюрса өсүгөт, өнөт деген ишеничтемин чын. Жеңиш мырза, мындай суроо пайда болду менде. Сиз өзүңүздү 10 жылдан кийин кандай элестетесиз? 10 жылдан кийин Кыргызстанга жеңиш келди дейли. Кантип келесиз? 10 жылдан кийин
Мен деле эмес, баардык Дубайда иштеген башка мигранттарыбыз, бүт баардыгыбыз өзлөрүнүн ошо башка өлкөдөгү опыттарын апарып Кыргызстандан, мисалы өзүмдү мисал кылайын, ошо барып фитнес клуб ачып, жана ошондой эле ошого жаштарды алып, ошолорду жакшы ошо заграница ошо опыттарга бөлүшүп, ошолорго үйрөтүп, ошолорду окутуп, ошондой зал ачып, жана машыктырып, кыргыз элибиздин баарын ошо спортко тартып, бүт баарыбыз өзүңүз билгендей спорт ден соолуктун булагы дегендей спорт менен машыксак, баары нациябыз, биздин кыргыз элибиз өнүгүп, баарыбыз денин сак кылып, баары эч ким оорубай, мисалы азыр корона өтүп кетти, жаңы эле болуп атат да, ошондойлордон оор сыркоодон алыс болуш үчүн биринчи ден соолукту чыңдаш керек. Сиз айткандай, кандай өнүгөбүздү утпайсызбы? Өнүгүүнүн жолу может биринчи ден соолуктан өзүңдөн башталат. Ден соолукту чыңдап, андан соң может акырындап өнүгүүнүн жолуна түшөбүз да акырындан. Денибиз сак болсо, курсагыбыз ток болсо, пээлибиз кенен болсо, пээлибиз кенен болсун, оюбуз таза болсо, оюбуз таза, анан биздей болгон жаштар башка өлкөлөрдө иштеп барып, өздөрүнүн, мен мисалы фитнес жагында болсом, дагы может бирөө туризм жагында, может бирөө квартиралар ошондойлорду салып, имараттарды салып, ошолорду кылса, ошолорду ишке ашырса, ошондой бир жакшы бир ойлор менен барса дегендечи. Барса, ошолорду ишке ашырса, может, иншалла, буюрса, өлкөбүз өнүгөт. Жана ошондой эле жакшы өнүгүп, ден соолукта болгондо балдардын баары, мисалы, ден соолугу жакшы болуп төрөлөт. Мисалы, ден соолугу чың балдар, чоң балдар. Биздин азыр байкап атасыз, балдар, кыздар, улан кыздар мындай кичирейип эле атат. Майдалана эле атат. Эмнеге кичирейип атат? Ошон спорт менен машыгыш керек. Спорт менен туураак тамактанып, өзүңдү карап, только эле бир гана эле эмес, тамактан эмес, туура укташ керек, убагында укташ керек, эрте уктап, эрте туруп дегендей. Ошонун баарын кылса, может бойлорубуз чоңоюп, дагы манас атабызга окшогон кендалуу балдар өтөрөт дейбиз. Манастай чоң балбандар төрөлөт анан буюрса. Кандай сөздөр. Мен азыр сүйүндүрдүңүз. Демек, сиз деген Кыргызстанга кайтып келет экенсиз. Бул жакта калууңуз оюңузда жок экен, мен абдан сүйүндүрдү. Сиздей жигиттер турганда келечекке үмүт бар да. Кудай буйрса. Маселе мында, бизди көрүп жаткан жаштар мынакей мектеп бүтүрүү босогусунда турат, Кудай буйрса. Кесипти таңдоодо кандай кеңеш берет элеңиз жаштарга? Анткени сиз деле ошол жаштардын курагындасыз, мисалы үчүн алып көрсөкчү. 26-25 ортосундасыз, бирок жакшы жерге мындай калыптанып, өзүңүздүн чакан бизнесиңизди кылып, үй бүлө, бир туугандар менен билим алып, мынакей мектепте окубаган сабакты ушул жака келип окуп, тил үйрөнүп дегенде, өзүңүзгө мындай бир кандай десем, инвестиция кылыпсыз да. Сиз өзүңүздүн жолуңузду таапсыз. Мындайча айтканда, нан таап жей алат экенсиз да. А бизди көрүп жаткан жаштарга кандай кеңеш берет элеңиз кесип таңдоодо? Эң биринчиден акырындан кандай десем, биринчи ата-эненин сөзүн угуш керек. Эң биринчи ата-эне эң баласына жаман каалабайт. Ата-энесин угуп, андан кийин мугалимдердин сөзүн угуп, акырындан окуш керек. Биринчиден эң биринчи билим, спорт менен машыгыш керек. Билим, анан сиз айтып атпайсызбы, кайсы кесип депчи. Кайсы кесип дегенде өзүңдүн жөндөмүң эмнеге? Өзүңдүн жөндөмүң эмнеге бар? Ошону эмнени кыла аласың? Колуң янына эмне келет? Анан жөн эле экономист бар болуп, экономист окуй билбейсиң да. Анан юрист болом, анан экономист болом, андай эмес да. Кичине колуңан келет. Калбагыла дебейсизби? Мен энергетиканы жакшы көрөм. Эмне энергетика деп калдыңыз эле, түшүнбөй турам. Ошон үчүн мындай колдон келе турган, өзүңө жага турган нерсе менен алектениш керек. Мисалы, кээ бирөө может бир машина жасаган жакшы көрөт, анда ошон машина жасаган механик болуп, андан соң может столачы, ошон өзүңө жаккан нерсени кыл да. Туура таңдаш керек. Может туризм менен, туристтер менен англисчени окугуң келсе, анда туризм менен алып кет. Туристтерди чакыралы Кыргызстанга. Туристтер чыгып өлкөбүздү өнүктүрөлү. Туристтер менен иштейли, туристтерге өлкөбүздү ачалы депчи. Ошо бир гана юрист, экономист бар, ошолор эле эмес да. Ооба, башка дагы кесиптер аркылуу кетишет. Мо деңизди көрүп бир чумулуп алсак, түшүп алсак, секирип суга түшкүм келет эле, эмеспи чынчы? Бул деңизди карап көлдү сагынасызбы? Анткени сиз деген көлдүн кулунусуз да. Биздин көлгө баары бир жетпейт э? Биздин көлгө баары жетпейт. Биякта
Аябай азыр түшүп көрөсүздөр го. Түшүп көрүңүздөр. Түшүп көргөм абдан эме туздуу. Аябай Чачың туздуу. катып калат. Өтө туздуу. Бетиңердин баары, момун аяктын баары катып калат го анда. Мынтен эмес. Көлгө жетпейт э? Көлгө эч качан биздин ысык көл берметибиз. Эч качан башка көлдөр жетпейт го. Өзүбүздүн жергебизге, өзүбүздүн мекенибизге. Сагынасызбы? Ооба, албетте сагынасыз. Өлкөбүздү, биздин жаратылышка эч бир нерсе жетпейт. Бир туугандарыңды сагынасың, ата-энеңди сагынасың, басып чоңойгон жериңди, көчөңдү сагынасың. Ат мингенди сагынасың, жөн гана. Жайлоого барып кымыз ичип, бээнин сүтүн ичип, анын баардыгы. Сонун эле жерде жашайбыз да негизи бирок. Сонун жерде жашайбыз, просто эч кандай бир баалабайбыз да. Баалуулугун билбейбиз, э? Баалуулугун билбейбиз. Ошол келечектеги муундарга иши аман-эсен жакшы өткөрүп берсек деген эле ой тилегим бар. Баса, жогоруда биздин катталуучуларыбызга сөз бергендей, ушул деңиздин боюнда сиздерге бир мындай кеңеш катары болсун. Сиз экөөбүз жасап көрсөткөн нерсени ысык көлдөгү жаштар ушуну кайталаса экен деп ойлойм да. Мисалы үчүн сиз жасаган нерсени мен ысык көлдө жасалганын көргөн эмесмин эч качан. Балким ошол спорт комитети ошого көңүл буруп, ошондо шарт түрүп берсе. Анткени биз азыр сонун видео көрсөтөбүз. Бизден алыстабаңыз. Албетте, азыр көргөзөбүз. Көрсөтөсүз. Давайте. Чыгыла. Ошентип биз Назира айым экөөбүз деңиз боюна келдик. Мисалы айта кетсек, каякта болбогон ал шылтоо эмес, деңиз деңгээлинен деле көнүгүү кылса болот, залдан деле кылса болот. Анысы кандай силерге бир кичине көнүгүүлөрдү көрсөтөлү Назира айым менен. Анда эмесе кеттик. Назира айым бутту түз кылабыз. Кичине жайыраак кылыңыз. Акырын приседания бир. Анан оң бутты кетиребиз. Кайра отуруп, экинчи сол бут. Кайра кеттик. 2. 3. 4. 5. Шашпаңыз, бутуңузду түз кылыңыз. Прессти дайыма түйөбүз, белге күч келбеш үчүн. Андан соң кийинки көнүгүүгө барабыз. Ылдый. Белди түздөйбүз, белди түз кылыңыз. Оң кол. Андан соң сол кол. Андан кийин буттап келебиз, сол. Оң. Анан кайра оң. Сол. Сол. Оң. Оң. Сол. Сол. Оң. Шашпаңыз. 3, 4. Андан соң турабыз. Акырын мындай ылдыйлайбыз. Тизени тийгизип, кайра түйүп, акырын секиребиз. 1, шашпа, 2. Түз туруп, кайра туруп, кичине секиребиз. 2. Бир жолу. Бел түз кылып, төштү көтөрүп, 5. Шашпаңыз. Эми акыркы биздин акыркы көнүгүүбүз болуп, бул планк. Планк кылабыз. Акырын мындай барганда белди түз кылабыз дагы, пресстер түйөбүз, жамбаштар түйөбүз дагы. Бел түз болуш керек. Всё, ушундай кылабыз. Башты түз кылып, просто эле. Шойдон достор 1 минут кылабыз. Барыңар көргүлө. Жасап көргүлө кандай экен. Анан бизге билгизип коюңуздар. Кандай экен? Кандай экен? Сонун экен? Айбай сонун экен. Азыр мындан соң сиз каршы болбосоңуз Назира айым эми кичине тердеп да калдык. Азыр сууга да сүзөлү, сууга секирели. Ал дагы бир өзүнчө бир өзүңөр билгендей спорт, сүзүү, кичине сүзүп дагы бир машыгалы. Мен чуркап барып келе калам, э? Мейли. Всё. Өзгөчөлөнүп аябай туздуу келет. Азыр көрөсүз, түшүп көрөлү. Кандай экенин көрүңүз. Көлдөн эмне айырмачылыгы бар экенин байкап. Ошол ооз ачарым болуп калыптыр азыр. Ооз ачып,
Андан соң кечки Дубайды көрүп келели. Азыр биринчи бакта Кыргыздын улуттук тамагын келинчегим сиз. Саламатсызбы, Надира? Саламатсызбы. Жакшы. Как раз силерге келип деп 5 бурмакка кабыл жиберели деп баштаганбыз. Жакшы. Биз да ошол жеңиш менен Дубайды кыдырып, маектешип, ишканасына барып, ал жактан дагы машыгуулар жасап келдик. Анда кийинки маегибиз келинчегиң сен болду керек эле. Мен колум Жакшы, Ирисичка, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы көрсө, өзүңүз жакшысызбы? Рахмат, сен келип алгансыздар. Дубай жагып жатабыз. Дубай абдан жагып жатат. Кыргызстан менен айырмачылык бар экен деп. Мен мындай чынын айтайын Келиза. Мен деген Кыргызстанда жүргөндөй эле болуп атам, анткени тегеремин баардыгы өтө кыйын кыргыздар тегеректешип, колдошуп, жардам берип жатышат. Мындай бир ой келген жок да башка чет мамлекетте жүргөн туурасындачы. Элизайым, ошол турмуш курганыңыздарга быйыл мынакей 2,5 жылдын жүзү болуптур. Анан Кыргызстанда бир туугандарды, үй бүлөңүздү, досторуңузду таштап ушул Дубайга көчүп келүү мындай бир кыйынчылыктар жараткан жокпу сиз үчүн? Башында эми оор эле болду. Башында даже ыйлаган күндөр болгон жака келип мама барам, папама барам депчи. Эми башында мне кажется баарында эле болот. Ооба, бирок биз сүйлөшүп жүргөндө мен ал жерде Кыргызстанда студент болчумун. Анан кийин ал болсо бул жерде болчу, жолдошум. Ооба, жеңиш. Пландап, алдыга койгон максаттарыбызды баягы ишке ашкарып, мен болсо курска барып, англис тилин үйрөнүп, ооба, анткени бул жерде баягы эми кыргызча, орусча сүйлөсөң эч ким түшүнбөйт да, англис тилин үйрөнүш керек болду, ооба. Ошентип курска барып, биз даярдандык. Ооба, алдын ала морально десем даяр болчумун. Бирок баары бир оор болот экен. Өзүң жериңде. Ооба. Өзүңүз кайсы кесиптин ээси болосуз? Мен юр академияда окуйм. Буюрса юрист болуп иштейм. Азыр пока мен бул жерде үй кожойкеси пока, ооба. Эне эминде окуп. Буюрса будущем Кыргызстанга барганда юрист болуп иштейм деген оюм бар, тилегим бар, ооба. Жеңиш мырзанын кесибине кандай карайсыз? Мисалы үчүн оор эле болсо керек. Биринчиден ушул эртеден кечке машыгуу залында иштейт экен. Анан бөтөн эл, бөтөн жер дегендей зерип кетпеспи деп отурганда? Чарчабайсызбы? Башында жаңы келгенде оор эле болду. Анткени эрте кетет, кеч келет, тренировка менен постоянно тренировка кылып, анан башында көнгөн жокмун. Анан акырындан көнүп калдым. Азыр болсо багы өзүм чыгып кетем, кызымды эки жака алып барып, аны көрсөтүп, ойнотуп келем. Ошондуктан ооба, алаксытып, буюрса азыр уже Дубайга көнүп эле калдык уже. Ооба, эми айдап алып эле ар жак бир жакты көрүп, Бишкекте эле сезилип калды. Бишкекте эле сезилип калды. Бул суроону берген себебим мындай болду да, мен баамдашымча айымдар көбүнчө бул жерде үйдө отурушат экен. Туура. Көч жерден көрбөйт экенсиң, дүкөндөрдөн көрбөйт экенсиң, соода саттыкта жок экен. Көбүнчө мырзалар иш кылат экен да, ошондон улам ушундай суроо болду да. Анткени бул баягы ислам мамлекети болгондуктан шариатка түз карашып, аялдарын көп иштетишпейт. Аялдарды төрөп үйдө отуруп, же болбосо иштешпей эле баягы мындайча айтканда бош эле да. Ошондуктан алар да соода саттыкка чыгышпайт, арабтар көбүнчө кызганышат. Эми исламга карай келсек, бул туура эле нерсе. Ооба, анткени шариаттан да ушинтип жазылат. Эгерде баягы күйөөсүнүн тапканы жетип турса, аялга деле иштегендин кереги жок. Өзүн, конечно, өнүгүп, бизнес кылып, ушинтип баягы салондорго барып, бул жерде аялдар мындайча айтканда үйдө эле отурушпайт. Салондорго барышат, ар кандай эме курстарга барып, өзлөрүн эме кылып, өздөрүнө инвестицияга турбай, ооба, өзлөрүн жакшы карашат. Үйдө отурат десе эле, үйдө бала багып, тамак жасап отура беришпейт алар. Молго барсаңар, например, айымдар бир гана шоппингде. Ооба, шоппингде жүрүшөт, ооба. Ошонусу менен бир чети туура деп эле ойлойм, зерикпейт эч кандай. Мындай суроо пайда болду, айтсаңыз. Кыргызстан менен Дубайдын экөөнүн айырмасы. Эмнени байкадыңыз? Эмнени үйрөнүшүбүз керек экен бул жактан? Эмнелер биз үчүн керек, эмнелер биз үчүн маанилүү? Эмнелерди үйрөнө алдыңыз Дубайдан? Дубай сизге эмнени үйрөттү? Сизди кайсыл нукка бурду дегендей?
Эми Дубай менен Кыргызстанды салыштыра турган болсок, асман менен эле жердей болуш керек. Эми ар кайсы жерде өзүнүн минусу бар, өзүнүн плюсу бар. Кыргызстанда дагы көп сонун жакшы элдерибиздин пейлигенин баягы природа жаратылышыбыз абдан кооз. Бул жакта бардыгы эме да жасашкан да. Жасалма Бүт жасалма, даже ташынан бери жасалма. Анан кийин Кыргызстан менен салыштырып деле кереги жок болуш керек бул жагынан. А бирок вот культурага келгенде, элдер баягы сылык мамилеси менен аябай айырмаланып турат. Бул жактан көптү үйрөндүк. Дагы деле үйрөнүп келатабыз. Анткени шаар абдан чоң. Күндө жашаганда күнүмдүк эменде ала берет экенсиң сабактарды. Ооба. Бир туугандар сагынбай элесизби? Канча бир туугансың? Борбордо каяктан болосуз? Бишкектен? Биз Көлдөн болом мен өзүм. Тоңдун Баканбаева айылынан болом. Баканбай айылына бизден чоң саламдар коелу. Баканбаевага чоң салам. Жекелер агайлар кошуналар. Тоңдуктар өзгөчө салам, кайын Ооба. Кайын журт меники Аксудан болот, Акчи айылынан. Экөөбүздүн Көлдөнбүз. Бирибизди жакшы түшүнөбүз. Бүт тамак ашы, салт санасы баары бир эле десем болот. Ошон үчүн мага анча деле кыйын болгон жок. Кайын журтуңуз кандай ишелет? Кайын журт келип турушат Дубайга? Ооба, бул жакта биздин улуу кайнагам получается. Кайнагам жашайт, Жеңиш мырзанын улуу агасы бул. Ооба, ошол жерде жашайт. Анан ошондуктан атам-апамдар келип турушат. Байкелерибиз, эжелерибиз келип турушат Кыргызстанда тургандарчы. Анан биз бат-баттан барып турабыз, мындай сагынышып деле деп эмеге жеткирбейбиз. Баттан эле барып келип. Өзүм 5 бир тууганмын, эң кичүүсүмүн. Айткандай Жеңиш дагы эң кичүүсү, ошон үчүн экөөбүздөн кичүү болуп, апам-атамдар, мампамдар постоянно багы эп салып жиберишет. Анткени мен да чучукту жакшы көрчүмүн үйдөн. И Жеңиш дагы абдан жакшы көрөт. Ошондуктан эки жактан тең чучук, топоз меттери, тоңдун топозу дейм, ошолор келип турат. Биз жолу келатканда Жеңиш мырза айтты эле, Назира эжеке Көлдүн экологически таза чөйүн жеген топоздун эти келген айылдан. Туура. Элиза деген азыр этти булпулдатып бышырып, камырын даярдап атат деди эле. Мынакей өзүңүздөр көргөндөй, камырыбыз дагы даяр болду, этибиз дагы бышып калыптыр. Сиз каршы болбосоңуз биз барып өзүбүз оозубузду ачып, анан даярдаган салаттарыңыздарды дамдай берели, же камыр жайганга жардам берейинби? Жок, Назира, камырды өзүм эле бат эле жупчукка кылып силерге бир укмуш бешбармак жасап берейин, Көлдүн бешбармагын деп айтайын. Этти атын эне салып жиберет. Сатып албайбыз. Ооба, ошондуктан бул жерде азыр топоздун эти, чучук, анан кийин бир жылкынын эти бар эле, ошону салдык. Атайын сыйлуу конокторубуз келди Кыргызстандан. Мындай коноктор күндөлүк күтө бербейбиз. Ошондуктан азыр камырды жайып, жакшынакай Көлдүн бешбармагын жасап, буюрса сыйлаганга аракет кылабыз. Чоң рахмат достор. Барыңыздарды биз дубайлык кыргыздардын өз кол менен жасаган бешбармагын чогуу даамдап көрөлү. Экранга жакын отуруңуздар. Да, биз барабыз чөйөлү. Ооба. Этибиз да сонун бушуп калыптыр, Жеңиш мырза. Мындай баамдашымча этти көп жакшы көрөт экенсиздер жегенди. Кыргыздын бешбармагы мына Элиза айымдын камыр жайып, анан кескенин байкап турамын. Көп бир тууган окшойсуздар, Ооба, мен ошо биз 5 бир тууганбыз. Эки эжем, эки байкем бар. Жана ошондой эле ата-энем ошо. Мен эң кичүүсүмүн. Жанагы бир туугандар менен болгон мамиле, бир туугандар менен бир үйдө тамак ичүү, ошол күндөр сагынасызбы? Мисалы үчүн мурда айылда мындай эле го, этти ортого алып келип, Азамат булсага, Элиза булсага, Жеңиш булсага деп эттерди энчилеп бөлүп берет эле го. Ошол күндөр сагынасыздарбы? Албетте, ал күндөрдү биз дайым сагынып өтөбүз, дагы эле сагынабыз дегендей. Ошо. Көбүнчө эске кандай эттин немеси бөлүгү келип калат эле, кысылбы? Мен негизинде тоокту мүлжүгөндө, мында тоокту мойнун, анан канатын жакшы көрөт элем да. Анан атам канаттарың бийик болсун, бийикке учсун, шугузун деп канаттарды бөлүп берип коет эле. Биз мен көбүнчө мен де сиз айткандай мисалы тоокту айта кетсе, төшүн жечим, ак этин, ошондой. Ошо. Ошончо төштө болдум деп коесуз. Сиз көбүнчө кайсын жечиңиз эле?
Мен кабырганы жок шығарчы. Колума удобный болчу, кармап жеп жүрөрчү. Анан мойнуңар узун болот деп бирөө айтып эле, тооктун эмес мойну, тооктун мойнун талашып жеп калат элек десте дашына алган турбайбы? Бир туугандарыңыз эме бирөөсү бул жакта, мен билишимче улусу. Калгандары Кыргызстанда. Эми учурдан пайдаланып, ушул бир туугандарыңызга, жакындарыңызга салам Дубай жолдоп коюңуздар. Ошо биринчиден ата-энелерибизге салам, атам, апам, апама, кайын журтума, бардык бир туугандарыма, биздин Абдышахмыч атындагы орто мектебине, бүткүл кыргыз элибизге салам. Жана ошондой эле Рамазан айыбыз кут болсун, баарыбыздын туткан орозолор кабыл болсун. Ошол. Элиза, Мен эми Баканбайга, Аксуга салам деп кысча айтып коеюн. Бардыгына салам, биздин туугандарга, биздин тааныштарыбыздын бардыгына, досторубузга. эми бешбармак жебелби? Бешбармакты ошол атайын көлдөн топоздун этинен идөлөр салып ийген. Ошо топоздун этинен бешбармак жейли, буюрса акырын чыгарып, сурап. Сиз жогоруда сөз бергендей, кечки Дубайды арабайлы. Андан кийин кечки Дубайды акырын көрүп, кечке сейилдеп келели. Достор, кызыктын бардыгы алдыда, бизден эч кайда алыстабаңыздар. Кудай көрсө, бүгүн биз сиздерге түнкү Дубайды көрсөтөбүз. Көрүшкөнчө. Мына азырже айтылган сөз, атылган ок дегендей, мына убадама турайын дедим. Мына бул кечки Дубай. Азыр буюрса өзүңүз көрөсүз. Жап-жарык болуп турат, күндүзгүдөй болуп азыр көрөсүз. Көрдүңүзбү, айткандай эле жап-жарыктай да, жарыкта жүргөндөй эле. Күндүз жүргөндөй экен. Жеңиш мырза, мындай суроо да, айтсаңыз. Дубайдан сиз эмнени таптыңыз? Эмнени жоготтуңуз? Дубай сизге эмне бере алды? Сиз Дубайга эмне бере алдыңыз? Дубайдан эмнени таптым десем болот. Дубайдан мен эң биринчиден тилди үйрөндүм, сылыктыкты үйрөндүм. Үчүнчүдөн бул динге жакыныраак болдум. Мурда может мүмкүн динден кичине алысыраак болчу, азыр динден көбүрөөк түшүнүк алдык. Жана ошондой эле бияктан көбүрөөк адамдар менен кандай мамиле түзүштү үйрөндүк. Экинчи андан эмнени жоготтум десем, мен эң биринчи нерсем бул ата-энем жанында эмесмин. Ата-энем жанында эмесмин. Ата-энем мүмкүн Кыргызстанда болсок, ата-энем жанында келинчегим менен чай берип жанында болсок, бул мүмкүн жакшыраак, ошондон өтөр алтын ата-энеңден башка эч ким сенден аларга тете эч нерсе жок да. Ал ата-энем жанында болсом деп тилейм, бирок ошол жоготтум да. Эми бир мүмкүн буюрса барарбыз. Анан жана ошондой эле бирок эми мүмкүн баардыгы бир туугандарым Кыргызстанда, ошол аларды жоктойм. Жанында эмесмин, досторум, бир туугандарым. Бирок агам менен жеңем бар, биякта эң мен жакын тирегим, мени, келинчегимди, биздин Дубайга келишибиздин себепкери болгон байкем менен жеңем бар. Бизде дайым мен жардам керек болсо, алар жардам бере алат. Мага жардам берип келишкен, бере беришет. Мен агам менен жеңем, Улан байкем менен Айгүл жеңем. Экөөнө миң мертебе ыраазымын. Ушул убакта турганыма, жумушка өтүшүмө баары себепкер байкем менен жеңем да. Жеңиш мырза, алдыга койгон максаттарыңыз? Алдыга койгон максаттарым эң биринчиден азыр бир өзүмдүн бир койгон планым бар. Ошол пландарды иштеп, Кыргызстанга кайтып, бир жакшынакай бир фитнес клуб ачып, ошону жакшынакай ишкерлерди алып, ошолорду үйрөтүү. Жана ошондой эле экинчиси бул эле фитнес жагы менен эле чектелбей, дагы бир башкача бизнестерди ачып, Кыргызстанга ошо Дубайдан болгон башка идеяларды алып баруу, ошондой пландарым бар, алдыда буюрса. Жакшы экен. Мисалы үчүн мигрант, мейли Дубай болобу, Россия болобу, Америка болобу, келгенде эч качан сени кучакчайып тоса албайт. Сен келдиңби, кош келипсиң, мына жумуш, мына акча, мына батир дебейт да. Ал мигрант бардык нерсени көрөт. Ачкалыкты дагы көрөт, токту дагы көрөт, саткынчылык болот. Айтор бардык нерсеге урунат да. Ушул мигрант чет мамлекетке чыкканда эмнеге даяр болуш керек? Өзүн кандай алып жүрүш керек? Канткенде сизге окшоп ийгилик жарата алат.
Мисалы үчүн сиз деле тил билген эмессиз, тааныш билиш жок болгон, албетте агаңыз менен жеңеңиз жардам берген. Бирок сиз аракет кылбасаңыз, алардын жардам бергени деле калып кетмекте, туурабы? Алгач бул өжүрлүк болгон да. Албетте бул эң жакшы суроо болду деп ойлойм. Анткени мисалга эле алсак, Кыргызстандан келип иштеп кеткен жана иштеп аткандын баардыгы билсе керек. Жана ошондой эле менин деле иштеп кеткен досторум бар. Бир аз эле 6 ай иштеп, 1 жыл иштеп, анан чыдабай кетип калгандар да жок эмес, өтө көп да. Жана ошондой эле алардын арасында чыдап, азыр бир ошо мен менен тең келген, ошо жылдан бери иштеп жакшы даражага жеткен досторум да бар. Албетте сиз айткандай бул өжөрлүк менен жеңсе болот анын баардыгын. Жана ошондой эле биз деле башында келгенде метродо жүрчүм, тердеп күн ысыкта 50 километрде 50 градуста метродон метрого басыш эми бул өтө бир оор да. Ысыкта басыш, метродон аркы метрого чейин үйдөн басыш. Ушул өткөн сайын эстеп коем ошо метролорду. Ошол даже таксиге жада калсак акчабыз жок болчу да ошо кезде. Анан ансыгандай ар бир нерсенин кыйынчылыгы болот. Биздин мекендештерге айтып элем, ал келип эле кучагын Дубай келе кой. Биз жумуш даяр дебейт, английский башында кыйналасың, жумуш сразу жакшы бир жумушка отурбайсың, акырындык менен англисче айтып коет, step by step. То есть тепкич менен акырында отуруп, жакшынакай бир жакшы жумушка орношсоң болот да. Ошон үчүн английскийди жакшы үйрөнүп, анан акырындык менен өйдө жылышыбыз керек да. Жакшы. Жеңиш мырза, учурдан пайдаланып, сизге рахмат айткым келет. Анткени бир күндүк убактыңызды бизге бөлдүңүз. Сиздин берүү аркылуу, биздин берүү аркылуу бизди көрүп жаткан катталуучуларыбыз жана көрүүчүлөрүбүз рахматын айтса керек. Ооба, билем, Дубайдын дагы көп коз жерлери бар, бирок биз аны кийинки эфирлерге калтырып койдук, Жеңиш мырза. Бул биздин акыркы жолугушуубуз эмес. Сиздей мырзалар турганда мен ойлойм, кыргыздын учу кура эмес. Демек, кыргыз дагы өсөт, дагы көп ачылыштар болот. Эң негизгиси сиздин түпкүрүңүздө, жүрөгүңүздө Кыргызстан бар экенине мен ынандым. Бир нерсени унутпаңыз, сиздей улга Кыргызстан муктач. Сиз келишиңиз керек. Сиз келип ошол жаштарга үлгү болуп, ошол жаштарды сүйрөгөн жакшы бир мугалим болушуңуз керек. Мен сиздей ул менен, сиздей иним бар экенине, сиздей кыргыздын жигити бар экенине мен абдан ыраазымын. Сизге рахмат. Сиздин ата-энеңизге рахмат, ушундай улду тарбиялап бергенине. Абдан ыраазымын. Эми ушул Жеңиш мырза учурдан пайдаланып, биздин жалпы көрүп жаткан кыргызстандыктарга, мигрант болуп иштеп жүргөн биздин кыргызстандыктарга салам дубай жолдоңуз. Ата-энеңизге, бир тууганыңызга, жора жолдошторуңузга дагы жакшы бир каалоо тилектерин айтып койсоңуз, биз жыйынтыктайлы. Албетте. Сон жакшы, рахмат бардыгына. Сиз да мага дем күч бердиңиз. Ушундай бир Кыргызстанга барып, сиздей жаштар керек дегенге мен да мындай толкунданып кеттим, аны мындай. Чын эле биз да Кыргызстанга керекпиз депчи. Биз досторубуз менен биз да барышыбыз керек Кыргызстанга, биз да салымыбызды кошушубуз керек. Анысыкандай. Жана ошондой эле экинчиден сизге, силердин жамаатыңарга мен терең ыраазычылык билдирем. Терең таазим кылам Замир байкеге, сизге, бүткүл жамаатыңызга өркүндөп өсө бергиле буюрса. Бул Дубай бир гана башталыш болсун дүйнөнүн. Бүткүл дүйнөнү тартыла Америкага, мага жаңылыктардан айтып тургула, эртең Америкага чыгып атабыз, бирси күнү Сингапурдан тартып атабыз, Австралиядан тартып атабыз деп, ошондой бизди сүйүндүрүп турган, ошондой дүйнөлүк масштабка чыккандай бололу. Чыксаңар, биз албетте сүйүнүп эле турабыз. Жана ошондой эле андан кийин ата-энеме, бир туугандарыма баардыгына салам жолдойт элем. Бүткүл кыргызстандыктарга Рамазан айлары кут болсун, туткан розалары кабыл болсун. Жана ошондой эле бир туугандарым жана бүткүл Ысык көл областы, бүткүл областтар, бүткүл эле Ысык көл областы эмес, бүткүл баары аман болушсун. Ден соолукта болушсун, аман болушсун. Жакшы. Эми уруксат берсеңиз, биз сиздин сапарыбыз дагы карып калды. Ошол Дубайдын кооздугуна, Дубай ушунчалык жарык экен, имараттарына суктанып, Кыргызстанды ушул бир 10 жыл дебейинчи, 5 жыл ичинде ушундай бийик имараттарды салып, жарык шаардын катарына кошулган мамлекеттердин катарын толуктасын, кыялданалы. Албетте, биз да ушундай Кыргызстаныбыз ушундай дүйнөлүк масштабка таанылмал өлкөлөрдүн биринен болсун, ушундай имараттарды салалы. Алдыңызда көрүп турган Бурж Халифа дүйнөдөгү эң бийик имараттын
бири мына 173 этаж кабаттан турат жана ошондой эле узундугу 829 метр түзөт. Жана ошондой эле мисалы мен айтып кетет элем да. Бурж-Халифа биякта арабтар салган болсо, бирок биздин Кыргызстаныбыздын асман тиреген бийик тоолорубуз бар да. Биз тоолордон карайлы. Биз тоолордон карайлы. Мындай жасалмалар биз үчүн мындай аябай деле кызыктуу эмес э? Ооба, биздин тоолорубуз бар, бийик тоолор. Сизге толук кошулам. Биз тоонун үстүнөн карап жата берейли. Таза абада, Албетте. Буюрса жайында келейин деген оюңуз барбы? Быйыл ооба, албетте Сүт ичип. быйыл сүт ичип, кымыз ичип,